Кечээги кырсыктын алдында ошо сирена иштедиби шаарда? Иштеген жок. Иштебегенин себеби, бул жерден баягы сиреналарды бергенде дагы бул ал основном баягы элибизде кандайдыр бир чоң воздушный тревога, ошого арналып, бүгүнкү күндө неметип калган дагы. Эгерде биз сиреналарды кошо турган болгондо, элдин ичинде дагы мындай чоңураак мындай паниканы туудурабызбы деген ошондой болгон бүтүмгө келдик дагы, ошонун негизинен бүгүнкү күндө сиреналар баягы иштеген жок да. Жок, өзү негизи канча секундта же болбосо канча минута алдын ала иштеш керек, алдын ала сезе алат, мисалы, биздин шаардагы ошол именно датчиктер, ошол сиреналар? Жок, бул датчиктер, который баягы биз Бишкек, Ош шаарынын айланасына койдук, бул жер титирөө болгондо гана ошонун болду деген фактыны гана маалыматты бере алат да. Бүгүнкү күндө алдын ала бере турган бүгүнкү күндө дүйнөдө система жок.